Akırkı jıldarı o Rusyalık tasmalarda Aziyalıklar, anın içinde migranttar gövrük tartıla baştağını malım, o Rus kino aydınında Aziyalık canı cüzdör, canı kağırmandar payda oldu. 6 aylık Amadu Mamadakovka Takay migranttın rolü diyet. Akırkı filminde Manas aytkan Kırgız barmendin rolünü atkardı. Гэвир чаларак жазылган сценарийлерден пайдаланып, кайсы улуттун өкүлүнүн ролун аткарсам, ошол улутка таандык бир нерсени кошо кеткенге аракет кылам. Анткени көрүүчүлөр сериал аркылуу жөн гана корош пыргыч гастарбайтер эмес, анын улуттук жүзүн таанышы керек. Менин каарманым ошол үчүн ооз комузун алып чагылат же Манас айтып кирет. Чагурча чабышып, кан аралаш сувакты, кан Манасты чорулуп качырып келди душманды, үй түгүндө Кытайды кырып кетип баратат, алтын кемерди ушу деп, өлөр жериң ушул деп, Манасты буран чакырып, кылыч шилтеп, найзалап, сүрүп кетип баратат. Я его отрывок внёс здесь спектакль, в другом спектакле. Мен Манастын үзүндүсүн кийинчерээк Шекспирдин Каталардын комедиясы аттуу спектаклинде да айтып чыктым. Бирдеги артисттердин баардыгы кызыгып сурашты. А эмнеге дал Манасты айтып жатасың дешет? Анткени Манас кинодон кийин да башымда калды. Дагы деле тынчтык бербей келет. Он не сидит в голове, то есть с кино еще остался, и он не дает мне покоя. Вешайте, сдохи. Контузия называется. Я начинал с дворника, с уборщика, контролёром троллейбуса. Корош пыргыштан тартып тазалагыч Твер көчөсүндө троллейбуста контролёр болуп иштедим. Карьералык өсүш 2000-чи жылдар башталды. Ага чейин кылбаганды кылдым. Азыр деле көчөдө же метродо кетип баратсам полиция кара экен деп эле кармай берет. Мен аны байкамаксаң кете берем. Кууп жетип кармайт. Дароо эле артистмин дейм. Силер баарыңар артистсиңер дейт. Ошентип бөлүмгө алып келет. Ал жактан да дароо чыга албайсың. Таанышып сүрөткө түшкүчө жарым саат өтөт. Фоткаешься, еще полчаса проходит. Лучше остынь, Гудвин. Умей проигрывать. Кыргыз эл артисти, актер Болот Бейшеналиевдин уулу Азиз Бейшеналиевди биз анчейин биле бербейбиз. Кыргызстандык маалымат каражаттарында ал тууралуу маалымат аз. А бирок Орусия менен Казакстанга кеңири таанымал. Казактардын көчмөндөр Мустафа Чокай, Ликвидатор, орустардын Параграф 78, Дикий Синдбаттын саякаты жана башка фильм сериалдарында ойногон. Актердук карьерасы башталганга чейин ал дагы Мамадаков сыяктуу карапайым мигранттардын катарында болгон. Я родился в Бишкеке. Большую часть своего раннего детства провел в Туркменистане, в Чарджоу. Мен Бишкекте төрөлгөм. Балачагымдын көп бөлүгү Туркменистанда, Чарджоуда өттү. Өспүрүм курамында Өзбекстанда жашадык. Мектепти быстровкадан бүтүрдүм. Студенттик жылдарым Ташкентте өттү. Мурунку аялым казак эле. Ошон үчүн Бурбуразияны дайыма өз үйүмдөй кабыл алам. 17 жылдан бери Москвадамын. Алгачкы бир нече жыл кадимке эле гастарбайтерлик жашоодо жашадым. Орусчаны мыкты билсем да, азияттык кебетем менен Москванын театрларына керегим жок болчу. Курьер, жүк ташыгыч, экспедитор, кыскасы колго тийген жумуштун баарында иштедим. Документтерим да жайында эмес болчу. Ар бир милиционер мен үчүн Москвадагы жашоомдун акыркысы экенин билчүмүн. Азыр да мен сыяктуу мекендештеримди көрүп, ошону эстейм, түшүнөм. Ал учурда эле жадымда, көкүрөгүмдө сакталуу. Это все очень близко, это все у меня вот здесь находится, я все это знаю. Саламатсызбы, менин атым Кристина, кыргыз атым Айсулу, мен Москвадан болом, мен жакшы көрөм Кыргызстан. Айсулу, мен сизге Кыргызстандан ала келген белегим бар эле. Бул болсо меники, бул кыргызча, орусча сөздүк сүйлөшмө. Сиз кичине кыргызча үйрөнүшүңүзгө шарттуусуз деп. Ал эми бул болсо муну мен келинчегим берип жиберди сизге. Бул кыргыз элинин эки калк мурасынын антологиясы. Кыргызстанда чектелүү гана музыкада чыккан. Бул ичинде Саякбайдын, Саякбай Башкан түрдүү биздин өнөрпоздорубуздун Манас айткандары бар, башка дастандары бар. Мына ушуну уксаңыз, мен сизге жагат деп ойлойм. Сизге бизден. Чоң рахмат. Эту страну я люблю, как сказать,
Ну, вопреки всему. То есть, несмотря что там. Мен бул өлкөнү кандай гана болбосун, ал жакта эмнелер гана болбосун жакшы көрөм. Мен кыргыз болбосом да, кыргызча сүйлөп, кыргыздардын арасында жашап, нукура кыргызча сүйлөгөн балдарды тарбиялагым келет. Анткени азыр көп кыргыздар орусча сүйлөшөт. Сейчас многие кыргызы разговаривают на русском. Тезрак иштер кайра кетем деп ойлогом. Бул мен жолуп калганым деле, бул досторум себеп, кызмык метро тойногон башкан экен. Анан топ ойноп бүтүп, анан топтон чыгып, бир-бирин топ атышып ойноп атса, жашы орус кыз келет экен да. Анан кыргызсың арсың, сен менен ойносом болобу депчи. Анан кийин кылмасаң келгенде мага сынок кылып чакырып турлар, ойноп турабыз сен менен топ деген экен. Анан досторум менен мачылаш керек. Алмалы Орусияга чөлө бербейт да, мен биякта үйрөнүп калганмын, мындай жүрүп. Айтып атышпайбы мына. Орус кыргызга кыргызстан баягы өрп алатына кыргызындай кызыгат экен деп номерин беришти. Анан кийин мен ойдо эле жокмун депчи. Анан эсимен сүйүнүп өтүп телефон сүйлөшүп тамашалашып дос болдук да. Анан көрүштүк барып ушу 5 жылдан бери дос болуп анан актанчындымын. Кыргыздар да баягы сүйүү десе баягы күлөт го. Ушундай нерсе пайда болуптур да эмчи. Анан бирибизге айттык ушундай. Анан армияга кетатканымды айттым. Армияга кетем десем күтөм деди. Күтүп ошо тосуп алды келгенде дагы Москвага. Америкага кайгыра Кыргызстанга барып келдиң беле? Жок, Россияда туруп алдым. Мен Россиянын паспортун алгам даже 2009-дан бери. Кудай кааласа ошо быйыл тыгыл айылда атабыз, окууну бүтө берсин. Азыр ошо жайга жайын акын айына примерно деп атам го. Саламатсызбы, ата, апа. Ден соолугу жакшыбы? Кандайсыңар? Мен жакында барам. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Все. Жолдо поезддер мелек телмиресиң алыс сен жөнөм артында калабы айыл бош аман кел кайыр кош кайыр кош биз айтабыз башка эмне көптөр көксөп жеткиси келген, көптөр көчө качкысы келген Москвадагы мигранттардын жашоо турмушу мына ушундай достор. Биз сиздерге аны мүмкүн болушунча көрсөтүп бергенге аракет кылдык. Биз менен болуңуздар.